кыйрын, коргой албас коркоктор. Калкына хан, элге эге болушту. Апа аскан казан кулап очоктон, ата журтум асманымда ок учту. Сенитин бай мээнет чалып ой чалып, койнун кооптуу, өңүн жүдө кум суурок. Жылда жылан жылып келип кол салып, кушсуз, кутсуз уяларын томсурат. Бейпилдигин, бейпил күнүн бүлүнүп. Өрүк зарым, өрткү, күлгү айландын. Өмүр чиркин, күлгүнүндө күбүлүп, ок мээленген бута болду кайран күн. Эр жигиттер өлүм сүрүн билбеген, коргоп турду наристенин куурчагын. Сөз бөлөк, иши бөлөк бийбектер, сөздө гана эр Манастын урпагы. Өздөн чыккан душман болду хандарым, өрт ичинен нан издеткен калкына. Өмүрөңүн тааны элек балдардын, көзүн көрөм мекенинен жалкыган. Бир бириксең миң чачылган жулдусуң, кайран элем канат калкан күтөлек. Жарып өткөн жүрөгүңдүн толтосун, жаратың көп, кайсыл бири бүтөлөт. Мекен ыйы, аяламда өңүлдөп, кулагына жетпей койду Теңирден. Адам уулу мекенинин кулу дейт, а биз сени кулга айланттык, кечирген. Ай көрүнбөй асманыңда ый түнөп, арман ырын ырдап турду кечээн күн. Арсыз арзан жарыктар үлбүрөйт, жылдыздары кайда кетти мекендин? Ата журтум, өмүрүмдүн соңунда сага барып бүтөт бардык жолдорум. Кечир мени багыты жок жолуңда, жарыктагы жылдыздагы болбодум. Кечир бизди багыты жок жолуңа, жарыктагы жылдыздагы болбодук.